Урматтуу бүтүрүүчүлөр, мына бүгүн акыркы коңгуроо кагылып, мектеп менен коштошуп, уядан учканы жатасыңар. Дүйнө жүзүндө болуп жаткан кырдаалга байланыштуу акыркы коңгуроо өзгөчө форматта өтүп жатат. Мен силерге кааларым чың ден соолук, узун өмүр, өзүңөр каалаган кесиптин ээси болуп, ар дайым жолуңар шыдыр болсун. Кайда болсоңор дагы, ден соолук биринчи орунда турат. Ошон үчүн ден соолукка кам көрүп, машыгып, спорт менен дос болгула. Ал эми мугалимдер жамаатына кааларым ден соолук, узун өмүр, чыгармачылык изденүү, ишиңиздерге ийгилик каалайм. Жыл сайын ушундай бүтүрүүчүлөрдү уядан учура бериңиздер. Мындай акыркы коңгуроо биринчи жана акыркы жолу болсун. Майрамыңыздар менен!